Ülkedeki turuktuğulukta çıngdoo menen tınıştıktı jana ıntımakты сактоодо Elbaşı Nursultan Nazarbayev negizdegen Kazakstan Eli Assambleyası özgöçө rol oynoyt. Egemendүүлүк жылдарындагы калыптануу жана өнүгүү баскычтарындагы кыйынчылыктарды өлкө менен биргеликте жеңип келген уюм бүгүнкү күндө чындыгында улуттук саясатты ишке ашыруунун кубаттуу куралына айланды. Улуттар аралык, этностор аралык достуктун символу болуп калган уюмга быйыл 25 жыл. Уюмдун мүчөлөрүнүн айтымында Kazakstan Eli достугу келечек муун үчүн асыл мурас. Тәуелсиздик күнүн баарлык биздин жерлестерimizди, казакстандыктарыбызды осындай куанышты өзүбүз үчүн эрекше күн. Эгемендүүлүк күнүнүн алдында бардык мекендештерибизди жана казакстандыктарды өзүбүз үчүн ушундай бактылуу жана өзгөчө күн менен чын жүрөктөн куттуктайм. Биринчиден өлкөбүздө тынчтык, улуттар аралык жана этностор аралык ынтымак болсун. Мен ушуга тилектешмин. Бизде Казакстанда 100'ден ашуун этнос өкүлдөрү таттуу мамиледе жашап келебиз. Бул биздин бактыбыз. Бул кийинки муунга калтырган улуу мурасыбыз деп айтар элем. Жалпы келеси урпакка калдыратын үлкен бир мурамыз деп айтсам дурус. Тәуелсиздик күнү мен куттуктай отурам. Эгемендүүлүк күнү менен куттуктап, баарыңыздарга чың денсоолук каалайм. Ар бир үй ар дайым жаңы жаңылыктарга толуп турсун. Казакстан тынчтыктын жана ынтымактын мекени. Бийбитчилик жана келисим мекени.